Илгери күндөрдүн биринде суу көтөрүп алып, Жамиля өз үйүнө келатыптыр. Жашаган жерине жакындап калганда, Алай деген тайганына айтат: «Алай, сен бүгүн кааларды оонап, өзүң ары бери чурка. Мен сен менен ойногонго убакытым жок». Боз үйгө келип, Жамиля бүт үй жумушун жасап баштайт. Бир нече убакыттан кийин үрүп ырылдап, тайган боз үйгө чуркап келет. «Алай, мен сага айтпадым белем, мен бүгүн сен менен ойной албайм, үйдөгү жумуш аябай көп». «Кое бер дейм сага, эмне эле болуп атасың, Алай? Эмнеге эле үрүп ырылдап бир жерде отура албай атасың? Же тоолордо чуркап жүрүп бирдеме таап алдыңбы каарлардын арасында? Эми аны сөзсүз көрүш керекминби, я, Алай? Макул, көрсөт, бирок бат баттан. Жакында Кубат кийиктен түшүп келиш керек, ачка келет, ага тамак бериш керекмин. Болуптурбу, Алай, түшүндүңбү мени? Кеттик батыраак». Жылкысын минип алып, Жамиля тайгандын артынан жөнөйт. «Ай да, байкуш узун кулак, бул такыр эле өчүп калган турбайбы, кайсы жактан бул жака келе калды?» деп, жылкысына отургузуп алып, боз үй жака жол тартат. Жашаган жерине алып келип, жылуу журкандан жаап, ысык шорподон берип, отту жагып, дарылоо чөптү кайнатып, узун кулакка дары жасап берип ичтирет. Анан узун кулактын ысып турган этин муздак чүпүрөк менен сүртөт. Ошентип 2 сааттан кийин узун кулак сакайып кетет. «Сиз кимсиз? Кантип биздин тоолордо каардын астында калып калдыңыз?» «Мен жер астындагы дүйнөнүн периштесимин. Бул жака болсо гүлүмдү көтөрүп алып келгем. Себеби биз жашаган жерде жыл сайын мындай окуя болот. Жер астыдагы дүйнөдө бир кызыл гүл өсөт. Ошол гүлдү биз көз карегибиздей сактайбыз. Эмнеге деп сурасаң, ошол гүл биздин дүйнөбүздү коргойт. Анткени тоо аждары өзүнүн шайтандары менен, анан анын желмогуз желмаяндары ушул гүлдүн жыпар жытынан эле коркушат. Ушул гүл болбосо, алар бизди мурун эле кырып салмак. Кызыл гүлдүн жыпар жытынан эле коркушуп, бизге кол салышпай жүрүшөт, жер астындагы дүйнөбүзгө келе алышпай. Бирок бир жылда эки жолу бул гүлдү адамдардын дүйнөсүнө чыгарып туруш керек. Анткени күндүн нуру жок, гүлүбүз дайыма солугуп баштайт. Ошентип кызыл гүлдү көтөрүп алып, адамдардын дүйнөсүнө чыксам, бороон башталып, тоодон көчкүн түшүп, мени гүл менен басып калды. Эсимде эчтеке жок. Азыр барып мен ошол гүлдү издеп табыш керекмин. Анткени тоо желмогуздору желмаяндар менен мени көрүп калышкан. Алар ошол гүлдү таап алса, бизди башка эчтеке коргой албайт. Тоодон көчкүн түшкөн, каар да калың жаап койду. Эми силер гүлдү кайдан таап аласыңар? Тайганды жиберейли, издесин. Алай, сен батыраак тоого чурка, көчкүн түшкөн жака бар. Каардын астынан кызыл гүлдү издеп тап. Аны жыпар жыты менен таап аласың. Бирок ал гүлдү желмогуздар да издеп жүрөт. Ушул үчүн алардан эртерээк табыш керек». Жамилянын буйругун угуп, тайган тоого кетет. Кар менен абаны жыттап, гүлдү издейт. Ошол эле убакытта тоо желмаянын кызматкери менен гүлдү издеп жүрүптүр. Эй, биз гүлгө жакындап калдык, мен сезип атам. Аны батыраак таап, тетиги тоо ажыдарына апарыш керек. Жыт алдыгы жактан келатат, ошол жака жылайлы. Макул, жүрүңүз. Мынау кыйын экен, жылаңач кантип жүрөт үшүбөй, таң калыштуу. Мына келдик, ушул жерден жыт чыгып атат. Каз бул жерди, гүл сөзсүз бул жерде. Макул, деп желмаяндын кызматкери каарды каза баштайт. Таптым, таптым ай. Мына биз издеген кызыл гүл табылды, табылды дейм. Келе мага гүлдү тоо ажыдарына апарып сүйүүчүсүнө алайлы. Эми анын эң жакшы көргөн жылмаяны мен болом. Ошондо көрөсүңөр. Ошону көргөн тайган шамалдан батыраак чуркап, көтөрүп турган гүлүн желмаяндан жулуп алып, оозу жакка качат. Эй! Бул кайдан чыга калды? Чуркадык артынан, карма, карма дейм буну, деп артынан кубалап кетишет. Өлүгүңдү анан көрөйүн, тайган. Бул кайдан чыга калды эми? Артынан чуркатып. Же жеткизсечи өзүнө. Эми эмне дейбиз тоо ажыдарына? Билбейм. Тайганды эч ким кууп жете албайт да. Бекер эле чуркап турабыз. Желмаян, ия. Эми тоо ажыдары бизди өлтүрөт. Качыш керек. Ай алай, азамат. Ап келдиңби гүлдү? Ушундай сонун итим бар да? Я, жарайсың, келе гүлдү. Азамат алай, сен гүлдү таап, бизди тоо ажыдарынан сактап калдың. Рахмат сага. Эми күндүн нуру көбүрөөк тийсин, ошондо гүл күчүн алат. Мына, эми бизге эч ким кол сала албайт. Мени сактап калып, мага жардам бергениңе рахмат, Жамиля. Эртең сени конокко күтөм. Макул, сөзсүз келем. Сиз да бизге бат-бат келип тургула. Эже сиңди болуп калбадыкпы? Макул, сага да рахмат алай. Эмки жолу келгенде этти сөөктү сага көтөрүп келем. Болуптур, жакшы калгыла. Эртең Жамиля сөзсүз сени Кубат менен күтөм конокко. Келип эттен жеп кеткиле. Макул. Качтык ай, качтык. Жер астындагы периштенин колунда кызыл гүлдү көрүп алып, бүт тоодогу желмогуз желмаян, мастан шайтандар качышып, үңкүрлөрүнөн жашынып калышат. Бир нече убакыттан кийин кийик атып Кубат келип калат. Кандайсың, Жамиля? Тынччылык элеби? Кулагы узун периштени көрдүм го, колунда кызыл гүлү бар экен. Андан болсо бүт шайтандар качып баратыптыр. Кандайсың, Кубат? Аман эсен келдиңби? Жүр боз үйгө. Мен сенин жакшы көргөн тамагыңды жасап койдум. Азыр бүт болгон окуяны айтып берем. Макул. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.